Жогорку кеңештин 80 депутаты сунуш кылган конституциянын жаңы долбоору коомдук талкууга коюлары менен сынга калды. Юристтер баш мыйзамдын жарыяланган жаңы долбоорун президенттик башкарууга өтүү аракети деп баалады. Өлкөнүн башкаруу формасы кандай болуш керек? Говорит ОО мультимедиалык агенттиги шаар тургундарынан мына ушул маселени тегерегинде сурамжылоо жүргүзөбүз. Өлкөдө биздин өлкөгө кандай башкаруу туура келет? Айтайын дегеним, президенттик башкаруу болуш керекпи же парламенттик башкаруу болуш керекпи? Азыр баш мыйзамды өзгөртүү долбоору даярдалып жатпайбы? Анан мындан улам ушундай суроо жаралат да. Политикада күчтүү эмес экенмин, но ну думаю точно не президентский. Себеби? Парламенттик болуш керек. Но эми биздикинде президенттер боло берсе лучше, наверное, общий кылып решать этиш керек го. Эми жакшы президент болсо президентский эле керек го деп ойлойм. Себеп дегенде? Себеп дегенде бир киши жооп бериш керек бардыгына. Буга чейин эч ким жооп бербей келген. Парламент эмне 120 депутат эмне кылат? Эчтеге жооп бербейт. Думаю, президентская. Почему? Потому что все-таки все вопросы решает президент. Как бы парламент не решал, но президент все равно слово за ним. Президент башкару керек. Себеби парламент деген 120 депутат 120 жака чоюп атып, мына ушул акыбатка келдик. А бир эле президент башкарса, ошону укса эл ошого келет. Айтсаңыз, биздин өлкөгө кандай башкаруу формасы туура келет? Президенттикпи же парламенттикпи? Парламент жакшы го. Себеби? Себеби көнүп калды, улам эле алмаштырууга болбойт да. Жаңыдан дагы бир 5 жыл кыйналабыз. Биз көрдүк го. Мурунку 3 жыл кыремез. Демек? Акаев, Бакиевский, Атамбаевич көрдүк. Демек дагы бир 5 жыл коюш керек. Азыр эрте го. Анткени Европа көбү эле эме да. Парламент башкаруу, эл жакшы болот. А бир президент болсо, үй бүлөлүк башкаруу болот. Президенттик башкаруу жакшы го дейм. Себеби? Бир кишиге баш ийгениз баарыбыз ынтымактын бирдикти өлүүгө деп эсептейм. Ошол бир кишиге баарыбыз баш ийип ошого мүмкүн болушунча жардам берсек колубуздан келишинче. Менин оюм ушундай. Диктатура болуп калат, же болбосо мындай бийлик бир адамдын колунда топтолуп калат деген коркунуч болбойбу? Жок, кандай болбойт. Азыр президенттик башкаруу кылабызбы же парламенттик башкаруу кылабызбы деген сөз болуп атат. Эгерде экөөнүн бирөөсүн тандаса дагы жанагындай шарт болуп калбаш керек. Парламент бир чечим чыгарып коюп, анан кийин президент жооп бергендей болбош керек. Анда дагы бирөө эле чечим чыгарып, бирөө жооп бериш керек. Азыркы бүгүнкү күнгө кыргыз элине менин оюмча анда президенттик башкарууну калтырыш керек. Ошол киши чечим чыгарыш керек, ошол киши жооп бериш керек элдин астында. Эртең иштеген иши жакшы болбой калса элдин астында отчет бергендей болуш керек. Парламент деген эме? Себеби эми? Бир кишинин колуна бардык бийлик тийбеш керек да. Ошол эле. Пландык башкаруу болуп калат дейсизби? Пландык башкаруу болуп калат го. Андайды көрдүк го. Президенттик башкаруу керек. Себеби? Себеби эми? Президент ошого баш көз болуп өзү караганы жакшы го. Мен ойлойм эми парламенттик болуш керек да. Как и все европейские страны, не то что европейские, цивилизованные страны, применяют, наверное, парламентские выборы. Я думаю, это очень даже приемлемо и для Кыргызстана, почему бы нет. Я думаю, это мое мнение.